Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Ноокен, Кызыл Кыштак жергесинен ушул сиздер көрүп турган жоон, жолпу белдүү, мындай бойлуу, шатылуу өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалыматын алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бойлуу өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей, чапкы аяктары кенен, соң көчтөрү дагы жакшы экен. Анда эмесе, Болуш аке, өспүрүмдүн маалыматын бир четтен айтып берсек, аке, боюн, жашын. Бою Характерлери. 1,60 плюс бунуку. Бою 1,60 плюс. Көкүрөктөрү? Ден соолугу таза. 1,60ка өлчөп ала берсин. Боюн а? Анан жашына келсек, 2 жаш. Келлелери дагы жаныбардын. Аке, жетелеп караганга кандай? Бош, кара кармап наргы киши деле. Бир эки жолу миндик. Мингичин үйрөтүп койдук. Мынакей. Буту колу таза, дефект жок. Аке, такалары жаңыбы дейм да? Ооба. Мынакей, төрт табуттун жаңын кагып койсуз анда, аке, а? Ооба. Мына тишинен көрсөтүп коет ооба. Кээ бири пишти дешет экен. Кунан таза, Таза. тишин эми Кунан, а? алмаштырды. Болду, аке. Таза, 2 жаш, туугандар. Кудай кааласа, ат жаккан болсо чала бересиңер. Бою 1,60, аке, а? 1,60 плюс, 1,60ка өлчөп ала берсин. Мындай тургандары дагы жакшы экен. Көкүрөк баштуу, чатка аяктары кенен, келлелери. Аке, мунун мындай жетелеп караганга жоош. Мингени мингизет, аке, а? Ооба, мингени деле мингизет. Мингиси деле жакшы. Окей, туугандар. Баасын канча коебуз, аке? Баасы жакын 250 000 сом. Аке, кичине жетелеп нары бери эме кылып коелу. Айда. Болду, аке. Болду, токтото бер. Буту колу таза. Окей, туугандар, өспүрүм жаккан болсо, акебизге чалып, байланышып, соодалашып ала бересиңер. Окей, бою 1,60 плюс, кудай кааласа. Акчасы 250 000 дедиңизби, аке? Ооба. Акчасы 250 000 сом. Мындай чатка аяктары кенен, жакшы экен жаныбардын. Келлеси зор экен да жаныбардынчы.